Шопоковдон сонун ремонту менен, баардык шарты бар болгон ушул үй сатылат. Короосунда навес, кошумча курулуштары, жолу мынакей кенен асфальт, мектеп, бала бакча, медпункттары баары жакын экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайм десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Шопоков шаарында жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Центральный көчө жана Футбольная көчөнүн кесилишинен, туугандар, бул Нурик дүкөнүнүн жанынан өйдө карай киресиздер. Бир аз жүрсөңүздөр, Турганова көчө болот. Ошол Турганова көчө, Турганова 9/3-деректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Бул жерден жүргөн маршруткалар, автобустар дагы бар, туугандар. Бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы дарек Шопоков шаары, Турганов көчөсү, 9/3 даректе жайгашкан. Участогунун аянты 4,8 соток, туугандар. Эң эле түндүк чек аранда. Бул бесколокный болгон забор бүткөн жерден көчө тараптан забор, дарбаза, навес, туугандар. И түштүк чек арасы аркы кошунага чейин болуп калат экен. Жолдор асфальт, мынакей тынч ушундай сонун жерде жайгашкан. Центральный жолдун өйдө тарабы. Бир аз жүрсөңүздөр, бала бакча, мектеп жана медпункт үчөөбү жанаша жайгашыптыр. Ал дагы жөө эле барган аралыкта, жакын жерде жайгашкан. Электр энергиясы бар, суусу бар, центральный канализация бар жана ошондой эле газ, туугандар, эки үй ары жака чейин келиптир, бери карай тартып алсаңыздар болот экен. Андан ары короосуна киребиз. Ушундай сонун навеси, ылдый тарабы брусчатка менен жасалып. Бул жерге кааласаңыздар, машина коесуздар, кааласаңыздар, гаражга киргизип коесуздар, кааласаңыздар, бул жакта монча бош жери щебень төшөлгөн, кааласаңыздар, ал жака да койсоңуздар болот. Бул жерде 130 квадрат метр болгон кызыл кирпичтен салынган үй. Ички ремонту жакшы, ремонту. Кошуналар жака бул жагына мындай аралык ташталган. Андан ары сиздерге азыр биринчи жолу үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, андан соң короосуна чейин калган маалыматты берем. Документти, керектүү документтери бар. Бул үйүбүздүн кире бериши оң тарапта душ өзүнчө, унитаз өзүнчө бөлмөдө жайгашкан, а түз кирсек, калган бөлмөлөрү. Сиздерге биринчи жолу оң тараптан көргөзүп баштайын. Мынакей, кир жууган машинанын орду, сушилкаларына чейин орнотулган. Бул жакта душ, унитаз. Так, көрүп тургансыздар, мынакей жаңы свежий ремонт. Ушундай кенен коридор. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул жерде ушундай чоң кухнясы, кухонный мебелдер, тамактануучу жайы. Анан мебель боюнча, мисалы, бул кухонный мебель калат экен жана дагы башка кээ бир мебелдер калат, а кээ бир мебелдерин алып кетебиз дейт. Чыгыш тараптан бул жактан терезеси, газовый плита бар экен. Так, бери карай жүрсөк, бул жер ушундай чоң зал, туугандар. Түштүк тараптан терезеси. Бул жагы болсо спальный бөлмө. Анан спальный бөлмөдөн кийин бул эшиктен кирсек, кандай бөлмө экен? Бул жерде дагы мына ушундай бир бөлмө жайгашкан, туугандар. Үйдүн түндүк тарабында дагы мынакей бош жери. Андан ары дагы эмне маалымат, туугандар? Үй, көрүп тургансыздардай, полдом. Андан ары бул жагында склад, ары жагында навес. Навестин түбү азыр дагы буюмдар коюлуп, склад калыптары колдонулат. Негизинен ылдый тарабы стяжка болгон, кааласаңыздар, ошол алып койсоңуздар болот. Батыш чек ара бул еврозабордон. Баасы болсо бул үйдүн 98 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0705 08 02 40, 0705 08 02 40. Экинчи номер 0704 400 844. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.